Sizler Машина Кейзи каналын көрүп жатасыздар. YouTube'dagı bizim kanalga hoş geldinizler. Подписаться баскычын басып, ар бир видеозго лайк басып, комментарий жазганда көрүнүп унутпаңыздар. 12 март 2023 жыл, апта күнгө жекшемби. Ош шаарында Жапалак уно базарындабыз. Орус уноларын сиздерге дал ушул видеодон тартуулап көрсөтөбүз. Биз менен чогуу бирге көрүңүздөр. Мынакы биринчи эле жанымда мындай абалы жакшы, өзүнө тартып турган 07 турат. Мына көрдүңүздөр, дискаларын кандай экен. Хоз, низко профилдүү. 2010 16. Так, мына ки телефон номери көрүнүп атса керек сиздерге. Ушундай. Тилекке каршы эси жанында жок экен. Баласын билбейм десем, бирок көрүнүшү мынакей жакшы, абалы жакшы. 07 деп сурангандар ушуга назар салып койсоңуздар болот. Могу 07'ни сурап көрөлү элеми? 2011 16. Баасы канча болду? 280 000. Телефон номериң барбы? Бар. Көрсөтүп алган да. Мынакей эшин байланыш номери. Болду. 280 000 сом. Кете бере эле улантып. Так. ВАЗ 2105 тез арада сатылат деп жазылып турат маалымат кагазында. Токтоп тур. 2011 16 200 000 сом маалымат кагазында ушундай жазылып турат. Андан кийин мына УАЗ 2107 Россия транзит номеринде 2010 16 180 000 сом. Так, сал ээлери отурат, отурар эле мындай кылып көрсөтүп коёюн салондагы. Ушундай көрүнүштө. Анан ВАЗ 2106 турат. Көрүнүшү жакшы. Анан көрүнүшү чыканак тирегич. Салону деле таза. 2016 200 000 сом. Жазылып турат. Так, моу 07 экен, 07'ни көрсөтүп көрөлү. Көрүңүздөр, тюнингделген Россия темир номеринде. Серпке жасаган экен да, мына да вот хаза бор. 2007 16 евро ручкаларда. Баасы канча болуп калды экен? 100 000 сом. 100 000 сом. Көрүңүздөр. Так, шунун аркасында дагы бир Россия темир номериндеги 07 кузовной иштери бар. 2010 15 140 000 сом. Так. Так, кете берсек. Ал жерде 07 турат, 90 000 сом. 90 000 сом. 2001 16 тез арада сатылат экен. Нива 1996 150 000 сом. Так, 04 турат. Көрсөтүп көрөлү. 1998 15 так, бул жерде 07 ушуну арзаныраак айтышы мүмкүн азыр.
Gaz, benzin, gaz jabdığı da var mı? 2004. Tak. Boğasın kança da otasın arayın? Bu alek masalı. 80 bin son. Bunday. Naka doğa mı aşına? Naka doğa. Rabo çıkılıp işletse bulu teken de. Motorun can basham deyit. Gazı, gaz benzin de. Bu köten ile işteyit. Cakşı. Cakşı. 80 bin de poysu. Kolgo terin ait koyalı yem. Marzandıra beri. Bolları 60 bin. Bolları 60 bin. Cakşı. Kutumuzlar. 60 bin son. Volga 31-105 modelinde 2004-2003 120 000 som almasu yolları var. Aldın kaynakları elektro götür güçtü. Orada adaş basam hidravlikada boluş gerek. Так, бул жердеги 07-ни көрсөтөйүн. 07 2010 16 180 000 сом. Алмашуу жолдору бар мында. Ушул экө бир адамга караштуу экен. Так, анан 04 21 04 Россия темир номеринде учеттон чыгарылган эмес. 2007 16 160 000 сом. Багажник бар экен. ВАЗ 21 06 1994 150 000 сом. Нива. Россия темир номеринде 1999 16 160 000 сом. Бул жакта, мо жакта не? Кайырмактан таштап алып, балык тутуп атышат экен. Балык бар окшойт, а? Ушул каналда. Жакшы. Сонун нерсе өзү. Так, булган төрөс. Мон Иван көрсөтөйүн дагы. Эки миң бир жети 180 миң сом. Алмашуу жолдору бар. Ноль алты. 1993. 70 000 сом. Тез арада сатылат экен. ВАЗ 21 14. 130 000 сом. Жылы жазылган эмес. Отургучтардын жылуутуусу бар. Борт компьютер жок. Алдын кайнектери электро көтөргүчтө. Ноль жети. Россия транзит номеринде ушундай болуп калат. 2003 16 130 000 сом. Нива 2011 16 400 000 сом.
Bu Chevrolet Niva'nı sıran otçat. Kürsetip boylu. Kaç turşu? 2011, 1.7. Kaç kanal? Maşına keyici. Bası kaç oldu? Bası 420. 420 bin som. Tövbeli. Maşına keyici kanalı. Bu Niva kimden geldi? Kaça da otası? 420 bin. Raşet Temir nomerinde. 2011. Так, мы 06-ны сұрап көрейін. 06 қаншада отырсыз? 150. 150 мың. 1999. 26. Да, 1.06. 1997. 135 мин сом. Бул жерде камуфляж Нива. Көрүп коюңуздар. Басы қанша болып отырған? 450. Жақсы. 450 мың сом дейді. Қанша деп жүрсің? А, біз ағушы менен видеомызды жиынтықтаймыз. Бүгінгі тартылған басқа видеоларымызды дағы көріп қойып, ну, ұмытпаңыздар.